Kırgızdın kaytalan kız kayrı gerek Kıyaldın kendinin baylığı gerek Kılındın bizge bergen taberi gilgi Kızıktı joruktar arbeni Kızıktı joruktar arbeni Çığırçılardın ostat biri Arıspay bilgenderge kırgızını Başkanı ay yıldızga salıştırsan Arıspay ıralandın Gülü Arıspay ıralandı Tigeni gülü Kel zaman jar salığa jakşılıktı Jakındap bürkümenin katkırıktı Örsözü veren düğüleni düngüretü Örsözümenin gıgırtımız baktığımızdı Örsözümenin gıgırtımız baktığımızdı Örsözümenin düğüleni düngüretü Ersözümenin gıgırtımız baktığımızdı Ersözümenin gıgırtımız baktığımızdı Кыргыз элине белгилүү акын Барчынбек Бугубаев көзү тирүү болгондо быйыл 60 жашка чыкмак. Акын 1963-жылы 15 майда жарык дүйнөгө келген. 1981-1988 жылдар аралыгында Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетинде окуган. Эмгек жолун университетте бүткөндөн кийин лингвистика кафедрасында иштөөдөн баштап 1990-жылдан Билимге жол гезитинин редактору, 1991-1995 жылдар аралыгында мамлекеттик телерадио компаниясынын көркөм адабият бөлүмүнүн редактору. Ал эми 2000-жылы Чүй университетинде эмгектенген.
Барчынбек Бугубаевдин чыгармачылык жолу 1980-жылы Жаш Ленинчи журналына жарыяланган Китеп аттуу ырынан башталат. Азыркы Нур Борбордун уюткусу болгон Топ Жылдызды негиздеген анын ырлары, поэмалары, термелери эл оозундарды алып келет. Мен дагы Барчынбек Бугубаев жөнүндө бир аз айтып кетейин, бир эки ооз сөз. Барчынбек Бугубаевдин университетте окуп жүргөндө чогуу окудук 5 жыл. Андан кийин мен газетте иштеп жүрүп, кайра КТРКга барганда ал ошол жакта иштеп жүрүптүр. Экөөбүз чогуу иштеп жүрүп, бир кабинетте чогуу отуруп иштеп калдык экөөбүз. Андан кийин басой чачырап кеткен маал болчу, кыйынчылык мезгил. Квартира сатыптыр, аны мен өзүмө үйгө алып келип алдым, экөөбүз чогуу үйдө жашап жүрдүк. Чогуу жумушка барабыз, жумуштан чыгып чогуу келебиз, чогуу отурабыз, чогуу иш чараларды жүргүзөбүз. Анан мен сценарий түзүп атканда эмелерди ошондо Барчынбек Бугубаевге айтып калчумун. Gel bir 7-8 kublettir şilteye koydu dem. Al otura kaldı sıra şiltep gitti. Bir şiltegende öze 7-8 kublet şiltep çıksadı. Bir göz açtığı jasıp koyarlardı. Karıp durup taң kalçım. Oso senler söylü aldığında misali alganda emeler bulduk da. Mayramlar. Oso mayramın aldığında söz türde men badende ırı okutçumун. Diktalarga oso ырlарды түзүп берип, сону жазып берчи. Анан ошонун негизинде мен сценарий түзчүм дайыма. О жазган эмелерге таң калчым мен. 5-6 секунд, 5-6 мүнөт ичинде 7-8 куплетти шилтеп бара калчу. Өзү ошо университетте окуп жүргөндө жаш акындарды топтоп Топ Жылдыз деген адабий группа ачкан. Ошол группа кийин жок болуп кеткен. Себеби Барчынбек ошо өзүнүн журналисткалык иши менен Кыргыз телерадиосунда иштеп, Кыргыз туусунда иштеп кеткендиктен анан эми ошо 2015-жылы өзү каза болуп калгандан кийин мен ушу оюм бар эле, артында калган жубайы катары ушу жолдошумдун Топ Жылдыз адабий бирикмесин кайра түптөсөмбү деген. Былтыр ушу биз жаңы жылда түптөлдүк. 2023-жылы кайрадан ушу группабызда бир 20дан ашык азыр акындарыбыз бар. Алгачкы альманах китебибизди чыгаруу алдында турабыз. Андан сырткары жеке авторлорубуздун китептерин чыгарып баштадык. Бүгүн акындын артында калган жубайы, балдары жана Топ Жылдыз адабий бирикмеси биргелешип 60 жашын тогойнундагы аларча эс алуу борборунда Барчынбек Бугубаевдин эскерүү кечесин өткөрүштү. Биринчи ушу Барчынбек Бугубаев дегенде жолдошумдун кыргыз тили үчүн, аябай өзүнүн эне тили үчүн күйгөн акын катары, эне тилин сыйлаган акын катары кыргыз эли аябай жакшы таанышат. Кыргыз эли эле эмес, коңшу мамлекеттердагы улутташ, коңшу жакын жашаган өлкөлөр да жакшы билишет. Ушу бүгүнкү иш-чараны ушу Барчынбектин 60 жылдыгын катары, башталышы катары, балким ушу жыл аягына чейин өткөрүп калабызбы? Ушу Барчынбектин жолдошумдун атын сыйлап, чыгармачылыгын сыйлап, ошо артында калган көчүн улайлы деп жүргөн Топ Жылдыздын мүчөлөрүнүн башын бириктирип, бир чет ушу 60 жылдыгынын башталышы деп, Топ Жылдыздын ачылышы деп, ушу башыбызды бириктирип, чыгармачылыгыбызды өнүктүрөлү деп, ушу кеңешме катары акын жазуучуларыбыз, ырчыларыбыз. Эми албетте биз чыгармачыл адамдар табият менен байланышта болобуз. Ошондуктан ушу табият менен чыгармачылык эргүү алалы, бири-бирибиз менен ой пикирлешели, жана ушу 60 жылдык жөнүндө план түзөлү деп жолуктук. Барчынбек Бугубаев өзү түзүп кеткен Топ Жылдыз адабий бирикмесинен акын жазуучулары өздөрүнө таандык ырларын окуп бергенге да үлгүрүштү. Мен бул ырды айылыма баратканда жазган ырым. Мен атамдын эргүүсүн улайм, атамдын калемин улайм. Атам ыр жазчу. Кийин атам каза болгондон кийин мен дагы жазып баштадым. 3-чү китебимдин бет ачарында ушул ырды жазгам быйыл май айында. Ошол ырды окуп коеюн. Күрмөмдүн тагып бүчүсүн, топумдун тагып үкүсүн, көйкөлтүп кийип көйнөктү айылыма келдим мен бүгүн. Калтырган мага калемин, атамдын актап үмүтүн. Чыгаргым келет көксөсүн, толтурам бүгүн бөксөсүн, көркүн айтып мактанам көк токойдун көчөсүн. Тагалы бүгүн көз мончок, сууруп көздүн көксөсүн. Токтобой жылдар шашабы,
Жаштыгым менден качабы, алыста калган бала чак бир күнгө бери басабы. Айылыма келип, мен бүгүн айылым аман жатабы. Карыялар ак сакалын салаалап тарап коюп, ала тоодой сүр менен карап коюп, кылым сырын козкошот карыялар, жылысебин жаңылбай алып коюп. Түп атасы Кыргыздын хан манастан, чачылганы жыйылып кайра баштан, кыргыз болгонун санжыргалап, ата салты балага накыл айткан. Ак бакайдай эртеңдин камын жешке, казанында турмуштун кайнап кечке. Жашообузга шүгүр дейт карыялар, жаштар бүгүн өмүрдү өрнөк этсе. Алымсынып кол менен тапканына, нарк насилин таанытып урпагына, арка жүлөк экен го карыялар, бала түгүл баланын баласына. Мен бул ырым жакында эле жаралган. Өмүр сени сүйүп келем. Өмүр сени ардактап сүйүп келем. Кудайыма шүгүр кылып жашап келем. Жашоомдо канча сыноо болсо дагы, тагдырымдын сыноосуна сынбай келем. Күн сайын жашоомдо күлүп келем. Канчалык кыйын күндү көрсөм дагы, өмүрүмдүн ар бир гүлүн терип келем. Тагдырыма тарынбай жашап келем. Бул өмүрдү ар дайым сүйүп келем. Ысыгына, суугуна чыдап келем. Бардыгынан куру кол калтырбаган, Кудайыма башымды ийип келем. Бул жашоону ар дайым сүйүп келем. Саргайып, сарсанага батсам дагы, жаркылдап жаш баладай күлүп келем. Алланын берген сыйын көрүп келем. Топтолуп быйыл чыкты, ушу китебим быйыл чыгардым. Анан өзүм көлдүн кызы болгондуктан ушу Ала тоомдун ысык көлү деген ырымды окуп коеюн. Көлүмө арналган баягы кусалыкта болот экен. Ошого ылайыктап жаздым эле. Бермети Ала тоонун ысык көлүм, жер бетинин бейишисиң ак суу жерим, ар дайым атыңды угуп сыймыктанып, арнады кызың сага ыр берметин. Көркөмдүү көлдүн төрү ак суу жерим, көрк кошкон көркүңө кереметсиң, аскасы айга күнгө айкалышкан, ак суудай асыл жерди көрө элек мен. Мекендеп тоолоруңду аркар кулжа, мөңгүдөн ээрип агат ак суудайра, адырга атайылап күлөккендей, айланат жайда талааң гүлзарларга. Тургандай бирин-бири сагынышып, мөңгүлөр көпкө турат чагылышып, мүрөктөй дартка даба сууларыңдан, далайлар оорусунан айыгышып. Баркыңды бирөө билсе, бирөө билбес, мекен жок бир мерчүн сага теңдеш, ким сүйсө ысык көлдү, ак суум сени, ошолор болот мага бар жердеш. Кусалык жел болуп сылап өтсөм ак жүзүңдөн, жүзүңдү тозор белең чын дилиңден. Көңүлүм алып учуп баларыдай, жай издейт жүрөгүңдүн түпкүрүнөн. Аруу сезим менде күчөп баратат, махабаттын өчкөн оту тутанып, жалындары бүт денеме чачырап, барататко күндөн күнгө куйкалап. Кусалык күндөн күнгө күчөп барат, үмүттүн шооласынан үмүт жанып, өзүңсүз бул жашоодо көңүлүмсүз жүрсөм да эркин куштай томогосуз. Бүгүн Карылар күнү менен аталарыбызды, апаларыбызды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Чың ден соолук, узун өмүр, бакубат, карлыкты каалаймын. Мен бүгүн сиздерге арнап Зар дүйнө деген Карылар үйүндөгү бир ырымды окуп берейин. Зар дүйнө. Айланасы дубал менен курчалган, ортосунда шумдук дүйнө куралган. Аткан таңы айга жылга теңелип, жашайт экен ата энебиз карыган. Имансыздык, кайрымсыздык кордогон, калыс айтып колдогондор болбогон. Бул жашоодон үмүт үзүп турганда, кол сунуп тур ушул дүйнө коргогон. Ардакталган ак сакалдуу аталар, үйдүн куту ак сүт берген апалар. Ушул ырым болор балким коңгуро, бизге муктаж үмүт кылган карылар.
Адамзатта ар ким эңсеп зарлаган, иман берип кайрым болсун баладан. Мындан ашкан бакыт болбос карыганда, айткылачы, жалган болсо кайралам. Урматтуу каарылар, урматтуу төрдүн кутмандуу адамдары, сиздерди бүгүнкү улгайган адамдардын күнү менен куттуктап жатып, өзүмдүн жүрөгүмдөн чыккан карыгым деп айткым келбейт бирөөгө деген ырымды окугум келип турат. Карыдым деп айткым келбейт бирөөгө, уурдаса да жаштыгымды мезгилим. А бирок мен салыштырам өмүрүм батканына улуу күндүн кечкурун. Ак таңында нурун чачып улуу күн, мен бармын деп бүт ааламга жар салат. Салыштырып ошол күнгө өмүрүм, ар бир күнүм ырым менен даңкталат. Карыдым деп айтпай жүрчү суранам, мезгилиңди уурдайт десе ишенбе. А көрөкчө суктана көр дайыма, тээ чыгыштан атканына ак таңдын. Биздин өмүрүбүз аткан күн менен баткан, аткан таң менен баткан күндөй эле экен. Биздин урпактарыбыз аман болсун, жаштарыбыз ыймандуу болсун. Ак батамды ороп алып ак жоолукка, ак жол тойлуу болсун деп келген келин, ак тилек оюм менен тилек тилеп, ак жоолукту башына өзүм салдым. Бактаалайды ороп алып ак көйнөккө, аруу тилек ой салдым өмүрүнө, кол кармашкан колдору ажырабай, булушса экен бактылуу уулум экөө. Аруу тилек ойлорум ишке ашып, балдарымдын балдарын жетелесем, балдыр тилин уккан сайын мен кубанып, көңүлүм көккө жете көкөлөсөм. Ушул тилек кош кубаныч бизге буйруп, ак көшөгөң өмүрүңө ак жол болуп, башың ийип тизе бүгүп жүгүнгөндө, ак батамды ак пейилден кабыл алгын. Ушул каалоо тилегимди алтындарым сиздерге кош колдоп котуштап сунам, кабыл алгыла. Бул ырдын жаралышы биздин жанагы союз ыдырагандан кийин көп түйшөлдүргөн, кыйнаган, жан дүйнөбүзгө ушунчалык бүлүк салынган кезде жаралган ырда. Биздин элди күтүп турат жакшылык. Жан дүйнөмдү жабыркаткан бир кезде берер элем суроолорду өзүмө. Бала чактан биз жыйнаган баалуулук бычыранып тепселеби тез эле. Союз урап, көп нерселер өзгөрдү. Эртеңкиси түйшөлдүрдү бүт элди. Келечегин көрө албай көп жандар ушундай бир туңгуйга кептелди. Ошондогу ортодогу боштукту толтурушту биздин элдин душманы. Не бир түркүн диний агым каптады, тегеретип байкуш элдин баштарын. Азыр бирок шүгүр дейлик Кудайга, акырындап биз оңоло баштадык. Элдин көзү көп нерсеге ачылып, өсүш үчүн туура кадам таштадык. Азыр бардык нерсе укмуш болуп кетти деп айта албаймын бүт баары үчүн жооп берип. Бирок дагы сезип турам ичимде, биздин элди күтүп турат жакшылык. Бирок дагы сезип турам ичимде, биздин элди күтүп турат жакшылык. Дагы кирди түшүмө алтын апам, муңаюсы эч кимге байкалбаган, жарк-журк этип жүзүңдөн нур төгүлүп, эч бир жанга жаман сөз кайтарбаган. Баягыдай арабызда жүрөсүң, баарыбызга жылмая карап күлөсүң, балдар кыздар уул небере чөбөрөңө дуа берип бата кылып сүйлөйсүң. Кечир апа, тээ алыстан жете албадым, акыркы сөздөрүңдү уга албадым. Көр тирлик алаксытып алыстатты, чогуу болуп жаныңда тура албадым. 10 баланы чоңойттуң, жетим калган, тагдыр менен алпуруштуң башка салган, чарчабастан баардыгын жеңип келдиң, курчуй бердиң дүйнө жалган. О апаке, көргөн сайын түшүмдө, перистеде нурлар жанат жүзүңдө, суранамын кирип турчу түшүмө, күчтем менен кайрет берип өзүмө. Алтын апам, асыр болсоң жанымда, балдай ерип карегиме чөгөрүм өкмүн, кучактап чарчабастан искеп жыттап, кайрылып кайры экинчи төрөлмөкмүн. Чарчадым, көп эзилдим, эс алайын.
Ирмеми кымбат мага бейкуттугум, түтүндөй түйшүк баскан бул жашоонун ыргытып белден баскан зылдай жүгүн. Ойготпо, ойлорумду бузбай чачпай, мемиреп кыялдарга чөмүлөйүн. Аралап булут кечкен айлуу түндө, ай сымал акактанып көрүнөйүн. Тынч койчу, сапырылтпай жан дүйнөмдө, бейкутта калайынчы аруу гана. Баладай таттуу тилек мээрим менен уктайын. Жайыма кой, тийбе мага. Токто өмүр, токтой турчу шашылбай, сүйгүм келет, күтө турчу ашыкпай. Тагдыр мага көңүл бурчу ирмемге, сүйүү сурайм берчи тамчы качыктай. Күтсүнчү махабатым жолумдан, жулуу кармап жетелесин колумдан. Убакыт менде болбой сүйүүгө, токтотуп жүрө бердим күнүгө, өтө берди шашып күнү өмүрдүн, аны албай коюп турмун көңүлгө. Махабат каккылай бер сезимди, кеч болбойт кайры жаштык кезимди. Махабатка магдырап чалынайын, балына түшүп сүзүп малынайын, шекер болуп жин алып тасмалына, чайына канты болуп салынайын. Тагып мени урттаса, кумарланып, таттуу болуп тамшанып ыргалайын. Сулуулугун калды элдин эсинде деген Гүлбүй Орус кызына арналган ырым бар. Ошону айтып койбоймбу? Сармердендин саралтыны болуп, асмандагы жылдыздай толуп, жарк этип эл алдына чыгып, күндөй болуп калбадың беле. Сармердендин шам чырагы болуп, үлбүрөп шоуладай жанбадың беле. Жаңы ачылган сыр сандык болуп, элге көрүнүп калбадың беле. Жарыктык сага узун өмүр жетпей, аттың ай жарым жолдо калбадыңбы? Башкаларды билбей мен өзүм кантейин кайгырып албадымбы? Баш ийдиң тагдырдын буйругуна, эл оозунда калды сенин эмгегиң, ак мөөрдөй сулуулугуң, назиктигиң, тоо булактай тунук үнүң элдин эсинде. Булут көйгөйү, баалуулуктун баркын билбей, бабалардын наркын сезбей, кем чонтойду көкөлөтүп, кемеңгерди көмөлөтүп. Ата баба журтун чанып, жарыясыз жабык сатып, жашыл акча табыш үчүн жер которуп, чүнчүп жүрүп. Жада калса кара күчүн, жанын үрөп сатып жүрүп, унуткарып түпкү текти, туу тутунуп тексиздикти. Эне тили эстен чыкса, чет тилинде тили чыкса, андай улут эмес, эне тилсиз эч ким эмес. Жокко деп издебеген замандашым, жол узак алгай басып кумун ташын, катардан илкип келем өзүң сымал, турмуштун көйгөйүнө ийип башым. Жашоо не, ал бир кеме толкун урган, кайбирде камга окшойт шамал кууган, саат санап агып жатат кайран өмүр, айнектей жамгыр суусу жүзүн жууган. Бул чындык, колдон келер не бар дейсиң, бир дыйлап кубанычтан же бийлейсиң. Турмуштун тактасында жүрүш жасап, тагдырдан таалайыңа жол издейсиң. Бакытты байлык дешип түшүнгөн бар, адамдык сапатынан кол жууган ал. Келиңиз жашынбаган бул дүйнөгө, кетерин дал ошондой билсе алар. Акыреттен аян бар, маркум болуп таштандыга ыргытылган ымыркайдын арманы. Бала өңдөнүп тола албадым 9 айга, жоготууга шаштың мени таппай айла. Ач электе жумуп салып көзүмдү, кантип мени узаттыңыз келбес жайга. Мен төрөлүп сизге болдум кыянат, жаратканым жан берди эле аманат. Мен өлтүрүп намысыңыз жабылды, жооп берүүгө бир күн келет кыямат. Түн жамынып мени көмүп жатканда, карап турду жаратканым асманда. Ымыркайбын айта албадым тилим жок, жаратканым тиктеп турду асманда.
Эркин ойноп жүрө элекмин бияктан, фамилиям жок, ат коюлбай тияктан. Айта албаймын кандай күнөө кылганды, жүрөм ыйлап кутула албай сурактан. Алдангандар жалган сүйүү кумарга, адаштыңар калып биздин убалга. Арман кылам чоң күнөөгө баттыңар, кандай жооп айтасыңар суракка. Намысы жок кыз жигиттер уккула, нарист үчүн никеңерди туткула. Жетим балдар мүрзөлөрдү көбөйтпөй, ахиретке тобо кылып азабынан корккула. Самолет аэропорт жакка келип түшүп канчалаган адамдын өмүрүн алып койбодубу? Анан ошондо менин да жүрөгүм ооруп, энелик мээримим менен ушул канчалаган адамдар кайтыш болду. Ошолорго арнаган бир ырым бар эле, ошону окуп коеюн. О жараткан, кандай гана капсалаңдуу күн келди. Бейкүнөө жаткан наристе, жаш эне, кырчын курак жигиттер таттуу уйкудан ойгонбой шумажал чеңгелине алдыбы. Асмандан күркүрөп келип бир айылды сүрүп кетти. Аны билдиңерби? Жок, жок. Кыран куштай жалмады, оташ боор тагдыр. Ушундай билең ушул күнгө туш кылган, ачыл элек күлгүн жаш өчүп калды. Төрөл элек наристе а деген үнү чыкпай өчүп калды. Кырчылдаган кырчын курак кырашпай өчүп калды. Арманай, арманай, боздоп сыздап артыңда, энең калды, атаң калды. Мен да ушул күнү түйшөлтүп, жүрөгүмдү мыкчып, ушул жаш балдар, жаш наристелер, кырчын курак жигиттер кырашпай өчүп калды. Мен ошого жүрөгүм канап, ушул ырым жаралды эле. Бир таанып, бир тааныбай кең ааламды, удургуп ойлор бизди жетеледи. Туура жол көргөзгүн деп жараткандан күн түнү тилек тилеп изденемин. Мурдагы түшүнүктөр өзгөрүлүп, оюбуз улам алга сүрөп келет. Жараткан үнүбүздү уккан сымал, ушул жол туура жол деп кабар берет. Кубанам туура жолду тапканыма. Анткени адашкан көп бул заманда, алардын жан дүйнөсү уктап калып, көр дүйнө үстөмдүгүн кылат даана. Ошондуктан адамдар суранаарым, чакыраарым, жан дүйнөнү аруулап тазалагын, көр дүйнөнүн артынан түшүп албай, наркыңды сен өзүңдүн бек сактагын. Анткени кыргызымдын жан дүйнөсү жарык нурдан бүткөнүн унутпагын. Анткени кыргызымдын жан дүйнөсү жарык нурдан бүткөнүн унутпагын. Бул ырымда жаңы жаралган туулган жер. Эстесем ар бир өткөн күндөрүмдү, мискендин шаркыраган өзөн суусу, эки туунун ортосу эң эле кооз, ар тараптан куюлган булак суусу, маяйы бир өзгөчө жашыл шибер, көргөндө көз кумарын кандыргандай, кызгалдак байчечекей гүлүн ачып, өзгөчө кооз аймак мискендеген, чоң кайлак, кичи кайлак өрөндөрү, ортосунан бөлүп турат өзөн суусу, арчагайың, алма, жаңгак багы, жашыл шибер жайкалган талалары. Байлыгым, бүт байлыгым болуп достор тууганым, башкалардай көр дүнүйө жыйбадым. Кубанычын досторумдун бөлүшүп, ыйлашсалар, мен да кошо ыйладым. Бүт байлыгым болуп уул кыздарым, башкалардай көр дүнүйө жыйбадым. Барга жокко бирдей карап ток пейил, зор байлыгым, ден соолукта турганым. Бүт байлыгым болуп жазган жомокторум, ырларым, башкалардай көр дүнүйө жыйбадым. Эң бактылуу сезип турам азыр мен силерге окуп берип ырларым. Бар болгула карларым, кутмандуу карлар, дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Сөзүбүздүн акырында акын Баршынбек Бугубаевдин баскан жолун, жазган эмгектерин муунда калтыруу максатында мындай эскерүү кечелерин көбүрөөк өткөрүп тураарын баса белгилешти. Мен ушу жолдошумдун атынан ачылган Топ Жылдыз адабий бирикмесинин ачкандын максаты ушу эл арасында ыр жазып, чыгармачылыгын өнүктүрөм деген эл арасындагы акын жазуучу таланттардын башын топтоп,
китептерин жарыкка чыгарып, эл арасына ушу таанытуу, ошондой эле жолдошум Барчынбек Бугубаевдин дагы чыгармачылыгын өнүктүрүү, көмүскөдө кол жазма менен калып калган ырларын жарыкка чыгаруу, оончулар менен иштешүү максатыбыз, негизги максатыбыз ушундай. Бул топ жылдыздын келечеги кең деп айта аламын. Калтардай чачың тарадың неге, кайгылымыздан тарадың неге, каркыра болуп канаты талган качанкы менин аябы Yaşlığım benim